имарат Талас шаарынын көркүн эбак эле ачып коймок. Албетте, эгерде убагында каражат маселеси чечилсе. 80-жылдардан бери кароосуз калган, 4 дубалдан башка эч нерсеси калбаган имарат 36 жыл дегенде жаңысы курулуп пайдаланууга берилди. Жүктөлгөн милдеттерди мындан ары дагы күчөтүү максатында кошумча автоунааларды, керектүү жабдууларды жана атайын каражаттарды тапшырабыз. Имарат дубалынан тарта тамам ташына чейин жалтырата салынган. Тартип сакчыларга болсо кызматтык жайлар, медициналык санитардык бөлүк, футбол таласын жана машыгуу залы каралган. Андыктан милиция кызматкерлеринин алдында бир гана максат турат. Бул милдетин таза жана так аткаруу. Калкыбыздын бейпил турмушта жашоосун, коопсуздугун камсыз кылууда кыргыз милициясында бардык шарттар түзүлүүдө. Талас облустук ички иштер башкармалыгынын курулушу былтыр күзүндө башталып, 7 айда курулушу бүттү. Имаратты курууда министрлик мамлекеттин көзүн карап отурган эмес. Демөөрчүлөрдүн жардамы менен мына ушундай заңгыраган имарат салынганын президент Садыр Жапаров дагы белгиледи. Ички иштер министри Улан Омоханович өздүк курамга иштөө шарттарын түзүү менен элге кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу максатында демилге көтөрүп, демөөрчү таап бул имараттын курулуш иштери башталган. Күнү түнү жүргүзүлгөн иш аракеттин жыйынтыгында көз коркок кол баатыр деген элибиздин улуу сөзү ушундай талыкпаган эмгектин натыйжасында далилденип турат. Соңку жылдары милиция кызматкерлерин мамлекет шарт жагынан да, айлык жагынан дагы колдоп берүүдө. Коопсуздукту камсыз кылуу үчүн 400дөн ашуун автоунаа берилип, 200дөн ашуун имарат курулуп, оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөнү бир мисал.